العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. Эй Аллахым, ушу Куранда болгон соопторду биринчи сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад пайгамбар үй бүлөсүнөн сахабаларына, табииндерине, таба табииндерине, ушул жерде алакан жаткан инсандардын ата жагынан, апа жагынан жалпы момундуктан баштадык. Ушул жерде алаканда жаткан досторубуздун, эй Аллах, эмне ийгиликтери бар, өзүң жакшылыктарын чыгаргын. Эй Аллахым, ортобузга ар дайым биримдик бергин, жүрөктөрүбүздү биримдик бергин, ар дайым өзүңдүн өкүмүңдө, пайгамбар саллаллаху алейхи сүннөтүнө жүрүшүбүздү насип кылгын. Ар дайым өзүңдүн өкүмүңдө, пайгамбар сүннөтүндө амал кылып, ата энебизди ыраазы кылган абалда, бир туугандарыбызды, үй бүлөбүздү ыраазы кылган абалда, өзүңдү ыраазы кылганга, баарыбызга бир жакшы өлүм, мусулман менен, ыйман менен жаныбыздарга. Эй Аллахым, арабызда канча деген досторубуз бар, муктаж бар, эй Аллахым, өз муктажына жакшылык берген жана кыздарыбызга, эй Аллахым, такыбачылык берген, балдарыбызга ыйман берген, аалым, каары кылып өткүзүп, баарыбызга насип кылгын. Ар дайым достуктар бекем болсун, асмандан келген бөөдө кыздардан сактасын. Ар дайым ортобузда ийгиликтер коштоп, Аллах таала менен болгон ушу берекелүү Рамазан айына жеткирип, ар дайым баардыгыбызды намазкан кылгын. Эй Аллахым, ар дайым өзүңдү эстеп, жакшы дуа кылышка, жакшы ибадат кылышка баарыбызга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү бергин. Эй Аллахым, көзүбүздү көргөзүп турасың, тилибизди сүйлөтүп турасың. Эй Аллахым, ушуңа шүгүр кылабыз, өзүңө шүгүр кылуучулардан кылгын. Ар дайым, ар дайым ушул достор арабызда, деги мусулман арабызда бейнамаз адам калбасын. Эй Аллахым, аялдарыбызга уяттуулук бергин, эркектерибизге намыстуулук бергин, досторубузду бекемдик бергин. Эй Аллахым, бири бирибизди көргөндө, өлүмдү эстеп, бири бирибизди көргөндө акыреттик достордон кылган насип кылгын. Эй Аллахым, ушул жерде отуруп, мына досубуз канчалык курсант эле, акыйка той берип атат, ушул той курсан болсун. Ушул Айнуна кызыбыз, эй Аллахым, Хадича энесине берешендүүлүктү сыфатын берсин. Эй Аллахым, Сумай энебиздикиндей баатырлыкты берсин. Эй Аллахым, Асия энебиздикиндей жакшы сыфат берсин. Эй Аллахым, ушу кызыбыздын өмүрү бекем болсун, балдар, кыздар Алла Таала ыйман берсин. Ар дайым ушундай достор арасында достубуз бекемделип, өзүң менен болгон мамилени бекемдешпесин насип кылган. Ушундай отуруштарды көбөйтүп, ушундай ысырабы жок жакшы нерселерди уюштуруп беришке өзүң жардам бергин. Я Аллах, Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Рахмат. Алла разы болсун.